Урматтуу Сүйүнбек Сапарбекович, кадырлуу шаар тургундары жана меймандары. Бүгүн шаардыктар үчүн гана эмес, бүткүл кыргызстандыктар үчүн даңктуу саясий жана тарыхый күн. Эгемендүү Кыргыз Республикасынын борбору Бишкек шаарынын 145 жылдыгы. Ушул жүрөгүбүздү толкуткан, көңүлүбүздү көтөргөн өзгөчө кубанычтуу мааракебиз менен баарыңыздарды чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Кылымдан ашуун мезгилдин аралыгында Бишкек шаары бир кездеги көз канчалык урунбаган унарсыз чакан уездик кыштакчадан азыркы кездеги заңгыраган көк тиреген архитектуралык жактан көрктүү боз имараттар орун алган эгемендүү өлкөбүздүн экономикалык маданий жана илимий потенциалы жайгашкан республиканын коомдук саясий жана экономикалык абалына өнүгүшүнө олуттуу таазир тийгизген ири калага айланды. Мезгилдин толкунунда шаарыбыз тарыхый жолду басып өттү. Кыргызстандагы бардык өзгөрүүлөрдүн, жаңылануулардын күбөсү болду. Ушул тапта алдыга арышын кенен таштап, жакшырууда жана жашарууда. Көптөгөн жаңы имараттар курулуп, заманбап инфраструктуралык объектилер пайда болууда. Соода жана тейлөө чөйрөсү кулачын жаюуда, жолдор жапырт оңдолууда жана киришебиз жылдан жылга көбөйүүдө. 2022 жылы Бишкек шаарынын ички дүң продукциясынын көлөмү 367 миллиард сом болуп, жалпы республиканын ички дүң продукциясынын 40% түздү. 10 жыл мурдагыдан 2,7 эсеге жогоруласа, фискалдык саясатты күчөтүүнүн негизинде кирешелерди көбөйтүүнүн мүмкүнчүлүктөрү пайда болуп, өлкө боюнча 154 миллиард сом салыктык түшүүлөр жыйналса, анын 82,6 миллиард сому Бишкек шаарында чогултулган. Бул бардык төлөмдөрдүн 53% түзөт. Борбор шаарыбыздын ушундай ийгиликтерге жетүүсүнө, өсүп өнүгүүсүнө татыктуу салымын кошкон бардык шаардыктарга, ушул залда отурган улуу жана кичүү муундун өкүлдөрүнө терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз жана каармандыгыңыздар үчүн таазим этебиз. Бүгүнкү күндө Бишкек мэриясы Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы менен бекитилген 2026 жылга чейин Кыргыз Республикасынын өнүктүрүүнүн улуттук программасын жүзөгө ашыруу боюнча ар тараптуу уюштуруучулук иштерди жүргүзүүдө. Экономикалык ыкчам өсүштү камсыз кылуу максатында башкаруунун эффективдүү ыкмаларын колдонууга, санариптик инновациялык технологияларды киргизүүгө, ири инвестицияларды тартууга, шаардын архитектуралык келбетин жакшыртууга, фискалдык саясатты натыйжалуу жүргүзүүгө өзгөчө маани берүүдө. Өлкөнүн кубаттуулугу жыл сайын артып баратат. Президентибиз Садыр Нургожоевичтин колдоосу менен социалдык объекттерди куруу Бишкек шаарынын курулуш жөрөсүндөгү артыкчылык багыттарынын бири болуп калды. Өткөн жылы көп сандагы мектептерди курууга жетишсек, быйылкы жылы ал багыттагы иштер дагы улантылууда. Айрыкча көңүл бала бакчаларды курууга бурулмакчы. Ошондой эле республикалык жана жергиликтүү бюджеттердин эсебинен турак жайлар, ооруканалар, спорттук жана соодо комплекстери куруу күчөтүлгөн алкакта жүргүзүлмөкчү. Бишкек шаарын толугу менен муниципалдык транспорт менен камсыз кылууну колго алдык. Президентибиздин колдоосу менен микроавтобустарды борбордун сыртка чыгаруу максатында 2023 жылы 1000 автобус алууга келишим түзүлүп, жыл аягына чейин анын 500 данасы келиши күтүлүүдө. Мындан тышкары эл аралык финанс уюмдарынын колдоосу менен жаратылыш газы менен иштетилген 124 автобус жана 120 электробустарды сатып алуу дагы Кудай буйруса ушул жылы ишке ашырылат. Өткөн жылы шаар тургундарынын эс алуусун жакшыртуу үчүн жалпы аянты 60 гектардан ашуун жерге 12 сейил бак жана 50 гүл бакча курулуп,
Бишкек шаарынын көчө жол тармагын өнүктүрүү долбоорунун алкагында шаарыбыздын 109 көчөсүндө жалпы узундугу 165 километр жол жасалып, 12 көпүрө курулуп, 14 көчөсүндө тротуарлар капиталдык оңдоодон өткөрүлдү. Ушул жылы дагы бул багыттагы иштерди күчөтүү максатында долбоордук даркы 34 миллион долларды түзгөн 4 транспорттук развязка курулат. Аны менен бирге Чүй Бейшеналиев жана Чүй Шопоков көчө тилкелеринде жер алдынан өткөрмө жолдорун куруу дагы ушул жылы ишке киргизилет. Президентибиз демилгелеген жашыл мурас улуттук өнөктүгүн жүзөгө ашыруу багытында шаардын экологиялык абалын жакшыртуу, таза шаар долбоорун ишке ашыруу боюнча да алгылыктуу иштер жүргүзүлүүдө. Баасы 45 миллион доллар турган таштанды кайра иштетүү жана утилдештирүү боюнча долбоорду ишке ашыруу алкагында чехиялык компания менен жумуштар башталды. Стратегиялык өнөктөштөрүбүз, тарапташтарыбыз жана чет өлкөлүк донорлор жана финанс институттары менен өз ара кызматташууну жакшы жолго коюп, Бишкек шаарын катуу калдыктарын башкаруу системасын жакшыртуу, электрондук калдыктарды башкаруу ишин жолго коюу, 16 миллион евро Бишкек шаары суу менен камсыз жана канализациянын реабилитациялоо долбоорлору ишке ашырылууда. Шаарыбыздагы 47 конуштун 27 конушунда газдаштыруу иштери бүткөрүлгөн болсо, быйылкы жылы Ак Тилек, Ак Тилек 2, Ак Тилек Турбаза, Төкөлдөш, Бакаята жана Аларча конуштарын газдаштыруу жана бардык социалдык объектилердин көмүр от казандарын газ от казандарына өткөрүү шаар экологиясы үчүн жасалып жаткан артыкчылыктуу иштерибиздин негиздеринин бири болуп калмакчы. Урматтуу шаарыбыздын тургундары, кадырлуу коноктор, Борбор калаабыздын башкы байлыгы анын көп улуттуу тургундары. Бул жерде катышып жаткан улуу жана жаш муундардын өкүлдөрү сиздер. Ар бириңиздер өзүңүздөр жашап жана иштеп жаткан Бишкек шаары менен сыймыктана тургандай, шаарыбызды көз жоосун алган кооз, таза жана меймандарга жайлуу, жакшы маанайда эс алуу үчүн бардык шарттарды түзөбүз. Панфилов паркы, Эркиндик бульвары, Жаш гвардия бульвары, Ататүрк паркынын көркүн дагы арттырып, Аларча, Аламидин жана Бычыка каналдардын айланасын шаардыктардын, анын ичинде жаштардын сүйүктүү жайларына айлантабыз. Ага кошулташыл кичи парктарды, оюн зоок борборлорду, веложолдорду курууну улантабыз. Сиздердин жана биздин биргелешкен аракеттерибиз менен Борбор шаарыбыз гүлдөгөн калаа болушуна мен шаар башчысы катары убадамды берем. Дорогие горожане и гости столицы, от всей души поздравляю бишкекчан и всех кыргызстанцев со 145-летием столицы Кыргызской Республики города Бишкек. Сегодня столица нашего государства находится на пути всеохватывающего развития, повсеместно возводится в современные высотные здания, модернизируется наружное освещение, строятся социальные и культурные учреждения, улучшается состояние скверов и парков. Процесс озеленения и реабилитации автодорог принял масштабный характер. Вместе с тем Бишкек должен преображаться и улучшаться, соответствуя самым высоким мировым стандартам, применяя лучшие практики из мирового опыта, при этом сохраняя свою самобытность и очарование, ведь столица – это лицо государства. Желаю городу Бишкек дальнейшего развития, процветания, заботы и любви со стороны каждого горожанина. А всем жителям столицы – семейного благополучия, стремление улучшать и благоустраивать свой город, а еще славных дел, новых трудовых свершений. Сиздерди дагы бир жолу шаарыбыздын 145 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктаймын. Сүйүктүү Борбор калаабызга бакубаттык, ар бир үй бүлөгө байгерчилик, бейпилдик жана жакшылыктарды каалайм.
Бишкек шаарыбыз көрккө бөлөнүп, алгылап өнүгө берсин. Жашасын Кыргызстаныбыз, гүлдөсүн, гүлдөй берсин борборубуз, Бишкек шаарыбыз.